Илгери кытайлык бир башкарган адам өлкөдө абдан көп уурулук таркаган экен. Уурулук таркап, ошо эмне кылам деп элдин башына келип алып, айласы кетпей, анан даанышман Конфуцийге барыптыр. Конфуцийга сураптыр да: «Мен эмне кылам, бүт эле уурулук болуп атат», — десе, айткан экен: «Сен өзүңдөн башта», — деп. «Нәпсиңди тыйсаң, калганда нәпсиң тыят», — деген экен. Ошон үчүн биз өзүңөрдөн баштап, мынау жетекчилерибиз баардыгыбыз тең, мен баштап баардыгыбыз тең нәпсини тыйсаң, мамлекет оңолот, урматтуу агайын туугандар. Жетекчи таза болмоюнча, өзүң таза болмоюнча, бул коррупция менен эч качан күрөш болбойт. Ошон үчүн айыл өкмөтсүңбү, район жетекчисиңби, область жетекчисиңби, кайсы кызматта иштебе, республикадасыңбы, отурат министрлер, өзүңөр таза болгула. Бирок таза болбосоңор, аябасыз күрөш болот. Аны дагы айтып коеюн, боору деген болбойт. Мамлекеттин, элдин келечеги менен ойнобош керек. Мына кээ бир адамдарды көрдүм мен, таң каласың. Ушу мамлекет кыйраса дагы, өзүнүн үйүн жакшылап куруп алса болду да. Мына ушундайлар менен күрөш керек. Элдин, мамлекет душманы ошолор болот, туугандар. Анын баардыгыңар билесиңер, айылда, райондо, областта, республикада баардыгыңар билесиңер. Бирок ушуга тийбейинчи деп туруп, тийбей коет, унчукпай коюшат. Андай болбош керек. Бул күрөш жалпы чогуу болуш керек. Бул мен атам айтчу эле: «Э, балам, бул мамлекеттин куругу узун», — деп. «Мамлекет чөнтөгүнө кол салба, мамлекетчи элдин чөнтөгү 15 жыл, 20 жыл баары бир чыгат», — дечү. Баары бир чыгат, чыкпай койбойт. Мына чыгып атат, азыр чыгып атат, баары бир чыгат. Чыкпайт деп эч качан ойлобош керек. Жөнөкөй адам болосуңбу, каерде иштебе же жумушчу болосуңбу, дыйкансыңбы, фермерсиңби, кызматтасыңбы, баардыгыбыз тең бирдей күрөшүбүз керек. Анан мамлекет тазаланат, анан мамлекет өнүгөт, урматтуу агайын туугандар. Анан алдыга кетебиз. Бизде «сен мага тийбе, мен сага тийбейин, менин үйүм четте» деген болбош керек бул күрөштө.